Бисмиллахи рахмани рахим. Жараткан Алла Таала мактоолор болсун, пайгамбарга саламдар, салаты болсун. Урматтуу мусулмандар, мына бүгүн 26-жыл 19-март, Рамазан айынын акыркы күнү. Эртең, кудай кааласа, 20-март 2026-жылы Кыргызстан боюнча айт майрамы болот. Баарыңардын эртеңки айт майрамы менен. Мына биздин ислам динибизде Рамазан айында мусулмандар бири бирин колдоо үчүн, мусулмандар бири бирин сүйүнтүрө турган, ошол Рамазан ичинде айт намазга чейин бериле турган фитир садака деген милдеттүү амал бар. Мына ошол милдеттүү амалды бүгүн дагы бир сүрөтүн, мынакей, болгонун ушул жерде чагылдырып турабыз. Ошол Россия мамлекетинде эмгектенип аткан биздин жарандарыбыз бүгүнкү күндө өздөрү ошол сыртта болсо дагы, жүрөктөрү Кыргызстанда экенин далилдеп, биздин ошол өзүнүн туугандарыбызга, жарандарыбызга өзүнүн ушул фитир садакасын узаткан экен. Бүгүн ушул аманатты тапшырганы ушул жерде турабыз. Себеби пайгамбарыбыз да айткан, бул фитир садака Рамазандагы кээ бир кемчиликтерге ошол кечирим, ошонун кемчилигин жаба турган нерсе деген. Намазда, мисалы, адашып кетсең, бир сажда жасап калсаң, толукталгандай эле, бул фитир садака дагы ошо Рамазандагы каталарды жуа турган амал болуп эсептелет. Эми мынакей, эмне дейбиз? Аллах Таала кылган фитир садакаңарды кабыл кылсын. Жалпы суммасы 40 725 сом экен. Азыр ошону 2000ден бөлүп, 20 адамга бөлүп берип атабыз. Ошонун ичинен бирөөсүн, 2725 сомун бир адам, бир келинге беришке туура көрдүк. Эми Алла кабыл кылсын. Бул силердин бергениңерди Алла Таала эселентип, көбөйтүп берсин. Кудай Таалам айдан аман, жылдан эсен, эмки Рамазандарга чейин баарыңарды аман кылсын. Үй бүлөңөр менен Алла Таала тынччылык берсин. Ойлооңорду Аллах Таала эселентип, көбөйтүп берсин. Пайгамбар сураган баардык жакшылыктар берсин. Пайгамбар сактаган баардык жамандыктардан сактасын. Кудай Таалам дүйнө, акыретте бактылуу кылсын. Амин, амин, амин. Ассаламу алейкум.